Бөбөктөр үчүн жомок угуу чоң рахат. Биз жана бизден улуумун жомок угуп, жомоктун рахатына батып чоңойдук. Ата-энелерибизден, чоң ата чоң энелерибизден жомок укканда, ошол жомоктун оң каарманын көпкө чейин элестетип, ошол каармандай болууну кыялданып жүргөн күндөр көп эле өттү. Ал эми бүгүнкү күндөгү жаш ата-энелер балдарына жомок айтып беришеби? Деги эле азыркы бөбөктөр жомок угуу рахатынан кура эмеспи? Же болбосо оюнчуктардын ордун алмаштырган сыяктуу гаджет жомоктордун да ордун ээледиби? Балдарга жомок айтып беребиз? Айтып беребиз, обязательно. Невере, чөйрө бар. Азу, работаю воспитателем в детском саду. Жок, жок. Даже не знаю. Чок, рахмат. Неберем кичинекей, 1 жаш, 3 ай. Улу неберем болсо, 5 жаш, ал мага жомок айтып берет. Арстан болот экен да, арстан уктап жатканда, чыскан келип ары бери секирет экен. Ошондо эме арстан жейин десе, чыскан жалынат экен арстанга. Мени кое берчи, мен сага дагы бир күнү жакшылык кылармын дейт экен. Ошентип, ошентип айтканда, арстан күлүп жиберет экен. Күлүп жергенде арстан болсо ошентип жатып аңчыларга туш келип калат экен да. Апа аңчы деген эмне? Аңчы деген бул токойдо мергенчи болот. Мергенчилер ошо жапайы жаныбарларды эметкен, атышкан, мылтык менен атышкан. Учурда ар бир үй бүлөдөн мындай көрүнүштү кезиктирүү кыйын экени сыр эмес. Каарманыбыз Аида Байтикова 4 баланын энеси. Кесиби китепканачы, бала кезинен эле китепке жакын. Азыр да жаңы китептер сатыкка чыкса, дароо сатып алып үйүнө алып келүүнү адат кылган. Апасынын алып келген ар бир китеби балдардын кызыгуусун жаратып, андагы чыгарма жомоктор үй бүлөлүк талкууга түшөт. Кичинекей баланын мындай акылына, анын баамчылдыгына па берип, киши аябай таң калып, ыраазы болгон экен. Түшүндүңбү? Ооба. Ара түшүнүгүңдү айтып берчи. Дича болсо төбөсүн жоготуп алып экен да. Постоянно буларга жомок окуп берем. Булардын ошол жомок окуп бергенде, булар кайта мага ошонун түшүнүгүн айтып беришет да. Түшүнүп айтып беришип, булардын кругозору, баланын кругозорун өстүргөн аябай жомоктун таасири чоң да. Анткени булар өзүнүн оюндагысын эркин айта алат. Эрикпеш керек да балдарга жомок айтып берүү анан эгерде бала түшүнбөсө аны жакшылап түшүндүрүп бериш керек. Балдар көпчүлүк учурда мисалы үчүн жомок айтып бергенде кээ бир ата энелер мындай кылышат да, мен тажрыйбамда байкап жүрөм да, бүгүн жомокту бир окуя менен айтып эртеси башкача кылып бүтүрүп үчүнчү күнү таптакыр башка персонажды киргизип мындай өзгөртүп айтат да. Бала негизи өзүнүн өнүгүүсүндө туруктуулукту жакшы көрөт. Туруктуулук балагынын ички иреттүүлүгүн пайда кылат. Жомоктон бир жыйынтык алыш керек бала. Мисалы чар жайыт айтылган жомоктон бала жыйынтык чыгара албай калат. Ошон үчүн бир жомокту айта турган болсо ата эне же окуп бере турган болсо ошол жомокту кайра кайталап окуп бер дегенде балага жагат да. Көпчүлүк көп тигини окуп бер же болбосо бул жомокту айтып бар деп балдар көп жолу суранышат. Ошол учурда бала тиги ата эне тиги кечээ эмнен айттым эле бүгүн минтип коеюн дебей баягы туруктуулук менен айтып берген жакшы деп ойлойм. Биякта да чычкан бар экен э? Бирок бир чычканан коркот. Аида Байтикованын бул аракеттери көп күттүрбөй эле жемишин берген. Улуу кыздарынын баары таланттуу, чыгармачылыкка жакын. Манас айтып ырырдашат. Ал эми Канат азыр 8 жашта. 4 жашынан тартып бөбөктөргө арналган баарын билгим келет берүүсүнүн алып баруучусу. Мындан тышкары 10 клипте роль жараткан. Ал эми кенже кызы Акмарал да ырдап бийлегенди жакшы көрөт. Буга чейин музыкалык 4 клипте роль жараткан. Роза Отунбаеванын эженин демилгеси бар эмес беле, Звезды книги читайт, жылдыздар жамок окуйт деген ошого постоянно алып барчумун да. Анткени жылдыздар келип буларга жомок окуп берчи. Ошондо булар шарт эле алардын жомогун илип алып кайта өздөрүнө суроо берчи да. Булар ошонун жомокторун угуп жүрүп эле булар мен мисалы үйдөн окуп берсем деле менен биринчи билишет булар жомокточу. Жомоктогу персонаждар реалдуу персонаждар болгону туура экен да. Мисалы үчүн турмушта кезикпеген персонаждарды балдар
балда ошолор жөнүндө балдарга айтып бергенде балдардын башында хаос пайда болот да. Мисалы, жез кемпир деген чыныгы турмушта жок нерсе да. Мындай эрежени сиз балдарга мультфильмдерди көрсөтүүдө да эске алганыңыз оң, анткени азыркы кездеги чет элдин көптөгөн мультфильмдери реалдуу жашоодон алыс. Жумуштан чарчап келген ата-эне балдары суроо берип, жүдөтпөө үчүн дароо кол телефондорун кармата салып, өзү эс алууга өткөн жагдайларды жашыруу кыйын. Мындай абал баланын айлана чөйрөмүнүн таанышып, аң сезиминин калыптануусуна терс таасирин тийгизет. Бала айлана чөйрө жашоо менен таанышуу кезинде көп маалыматка муктаж жана ал кездеги сиздин балаңызга айткан ар бир сөзүңүз анын дүйнө таанымынын калыптанышына таасир этерин белгилешет адистер. Иши кылып мага тийишпе, бороку телефонду чукуп отурса бала, балага тынч, ал бала мынтип чукулуп отура берет. Анан кийин ошол эле бала мисалы үчүн тиги 1-2-3 жылдан кийин башка адамдар менен мамиле кура албай калат. Себеби дегенде андай тажрыйбаны көргөн жок. Андай ой жүгүртүү, андай пикир алмашууну мындай тажрыйба кылбай атат да, мисалы үчүн энеси эле баласы менен сүйлөшпөсө, телефонду берип же болбосо компьютерге отургузуп эле мынтип отура бер десе болду, бүттү. Бала ал кадимки турмуштан алыстап калат, четтеп калат. Анан күнүмдүк турмушта кездешчү мындай кыйынчылыктарга мындай өзүнчө бир жообу жок болуп калат да. Андан ары чоңойду дейличи, мисалы үчүн жомок аралашпай, адабе чыгарма аралашпай, элге аралашпай эле ошо менен чоңоюп отурса, мисалы үчүн чыныгы турмушта адамдар бир деңгээлге жетип анан өлөт экен деген түшүнүктө да түшүнбөй алышат. Мисалы карыгандай киши өлөт деген түшүнүктү түшүнбөй, адамдар бирин бири атып өлтүрөт деген гана түшүнүккө ээ болот да. Мисалы 2 жаштан 5-6 жашка чейинки балдарга жомок айтканда ал сөзсүз түрдө жыйынтыкталышы керек. Ал эми 6 жаштан жогорку балдар жомокторду өз алдынча жыйынтыктай ала тургандай багыт берүү зарыл. Мындай ыкма баланын бардык кырдаалда анализдеп ой жүгүртө алуусун шарттайт. Ошондой эле балдардын курагына карап жомок тандоо абзел. Мисалы 2 жаштагы балдарга жаныбарлар тууралуу жомоктор жакса, 3 жаштан 5 жашка чейинкилерге каармандарды көбүрөөк сүрөттөп берсеңиз кызыктуу болот. Ал эми түнкүсүн балдарга айтылчу жомоктор коркунучтуу эмес, аягы жакшы бүткөн болуусу шарт. Илгери-илгери өткөн заманда бир шаарда өзгөчө акылдуу баамчыл бала болгон экен. Ал бала акылдуу болуп, ар дайым ойлонуп иш кылган, көргөн-билгендерин терең аңдаган зээндүү бала эле.